Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Мен филология илимдеринин кандидаты, доцент, манасчы, манастаануучу Бакчиев Талантаалы Алымбек уулу. Манастын төрөлүшү, ал бул дээрлик баардык варианттарда кездешет. Манас баатырдын атагы алыска кетип, айланасына эл топтолуп, туш тараптан азган тозгону да бар, өз эл жеринен качканы да бар, Манаска келип кошулат. Мына ошондон кулаалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым, кыргыек таптап куш кылдым, кыргызды жыйып журт кылдым деген сөз мына ушундан калган. Тайторуну дагы төлгө кылып чабууга, ат чабышка кошууга Каныкей мажбур болот.